саламатсыздарбы? Бизде бүгүн конокто Ая Бапаева, этнограф десе болот, фольклор изилдөөчү. Азыр Кыргызстандын эл аралык университетинде окутуучу, ага окутуучу жана Стамбул университетин бүтүп, ошол жакта иштегенсиз, PhD намыңыз бар. Рахмат сизге, бизге студияга келгениңиз үчүн. Ошо Түркияда жанагы Ван провинциясында жашаган кыргыздар менен иштедиңер. Ушундайбы? Кандай, канча адам бар? Канча кыргыз бар аякта? Мен ошо 2008 менен 2015 жылдар арасында Түркияда Ван аймагында жашаган кыргыздардын арасында көп жолу ошолордун арасына барып келип, алардын арасында көп убакыт өткөрүп, алардын социалдык маданий структурасындагы түзүмүндөгү өзгөрүүлөргө байкоо жүргүздүм. 2015 жылы айылда 4000 кыргыз бар болчу. Бирок кыргыздар ал жерден ошо Улуу Памир деген айылда эле калбастан, алар Стамбул, Анкара, Малатия сыяктуу чоң шаарларга дагы көчүп, ал жерге да отурукташа башташкан. Ошондуктан ошол мезгилде мага берилген маалымат боюнча ошо 2015 жылы 6000ге жакын кыргыз бар деп маалымат берилген жалпы Түркия боюнча. Бирок айылда 4000 тегерегинде тургун турат деп маалымат. Бир айылбы же бир нече айылбы? Улуу Памир. Негизи кыргыздар жашаган айылдын аты Улуу Памир. Бирок мен жогоруда айтып кеткендей, алар ошо Малатия, Ван, Стамбул, Анкара деген шаарларда дагы чакан ошо кыргыз шаарчаларында жашашат. Мектеп, театр ушундай нерселер барбы Улуу Памирде? Түркия мамлекети Улуу Памирде жакшы шарттарды түзүп берген, аларга жакшынакай үйлөрдө жашашат, анан аларга мектеп ачып берген. Ошол жерде балдар мектепте окуп, ал жерде бүтүргөндөн кийин 11-классты башка аймактарга барып окуш керек. Андан кийин каалагандар университетке тапшырат, каалагандар башка кесипке ээ болуп, же айылда калышат, же ошо Түркиянын башка шаарларына отурукташып, ошол жерде иштеп, үй бүлө куруп калышат. Түрк тилинде албетте. Кыргызча сабак барбы, кыргыз тили боюнча? Ал жерге 2 жыл Кыргызстандан кыргыз тили, анан музыка, анан тарых сабактарынан агай эжейлерди алып барып, ошол жердеги балдарга кыргыз тилин, кыргыз маданиятын үйрөнүү аракети жасалыптыр. Бирок ошо каржы маселесине барып таянып, ал проект көпкө созулбаптыр. Анан тилекке каршы азыр андай жок ал жерде. Баары түркчө окуйт. Түркиянын мыйзамына, Түркиянын шарттарына жараша, эрежелерине жараша алар түрк тилинде окушат. Ошондуктан ошо тилекке каршы кыргыз тили дагы ал жерде бара-бара өзүнүн функциясын жоготуп, бара-бара кыргыз тилин колдонуу чөйрөсү дагы тарайып бара жатат десек болот. Ошо. Каржы маселеси деген ким төлөчү эле, алардын ким көтөрчү эле эмелерин, чыгымдарын? Түркия тараппы же биргелешип эле Кыргызстан менен Түркия тарап? Ошо мага берилген маалымат боюнча ошо 2000 жыл менен 2010 жылдын ортосунда болгон проект болчу экен. Ошо так маалымат жок. Балким эки тарап тең каржылачу, балким Түркия, балким Кыргызстан, бирок ошол тууралуу так маалыматым жок. Мындай ошол айылдан чыгып бир жетишкендиктери болгон кимдер бар? Улуу Памирден чыккандардын арасынан. Негизи Улуу Памирликтер башынан өтө оор тажрыйбаларды өткөргөн бир этникалык группа десек болот. Алар 1979 жылы Советтик армия Афганистанга киргенде, ошо Рахманкул хан баш болуп, тилибизди, динибизди, өзүбүздү сактап калалы деп Улуу Памирден, ошо Афганистандагы Памир аймагынан Пакистанга түшүп, Пакистанда 4 жыл көчмөндөр лагеринде калып, аябай оор шарттарда жашап, анан көбү ошол жерде калып жок, калып калбай эле
каза болуп. Каза болуп, көбү ошо Пакистандагы көчмөндөр лагеринде каза болуп, анан 1982 ошо Түркия менен байланышып, Түркиянын элчилиги менен байланышып, анан Түркияга көчүп барышкан. 1982 Түркияда ошо алгач Балатя деген аймакка, андан кийин тоолуу аймак деп ошо Ван аймагында Улупамир бир айылга жайгаштырылышкан, жана ага кийинчерээк Улупамир атын беришкен. Алар Түркияга барганда 1500 кишинин тегерегинде болгон, 1300 кишинин тегерегинде кыргыз болгон. Бара-бара алардын саны көбөйүп, ошо 2015-жылдары ошо 6000ге жакын кыргыз бар деп айтылган. Биринчи эми Улупамир айылын айтсак, ал жерде жогоруда айтып өткөндөй мектеп, Түркия мамлекеттик мектеп куруп берген. Ал жерде билим берүү тили түркчө. Ошону менен үй бүлөдө кыргызча сүйлөшүлгөнү менен сыртта түркчө сүйлөшөт. Анан мектепти бүтүргөндөн кийин дагы каалагандар университетке же каалагандар башка кесипке ээ болуп, башка кесипти аркалагандар дагы сыртта түркчө сүйлөшөт. Анан алар ошо бара-бара тилин жоготуп баратканы менен Түркия коомунун ичине өздөрүн ордун тапты деп айта алам мен. Эмнеге дегенде алар мисалы үчүн ошол эле Көкбөрү оюнун алсак, Көкбөрү оюнун ошо Түркияны республика масштабында таанытып, Түркия республикасынын курама командасында да мисалы үчүн ошо Улупамирден чыккан кыргыз жигиттер бар. Ошо Көкбөрү оюнун Түркияда мындай жайылуусуна, Түркия курама командасынын да мындай күчтүү командалардын бири болушуна ошо Улупамирдик кыргыз жигиттердин салымы чоң, мисалы үчүн. Анан ал жерде ар бир аптанын аягында же болбосо бир жакшылыктарда дайыма Көкбөрү ойношот. Айылда ар бир үйдө ат бар десем болот. Бир же эки ат бар. Ошол жагынан аларга ыраазычылык билдирсе болот. Ошо кыргыз эли жоокер эл экенин азыркыга чейин даңазалап жүргөн элдерден бири десек болот Түркияда. Түркия көп улуттуу эл да, ошондо кыргыз тарыхын ошол жерде алып жүргөн этникалык группалардан бири Түркиянын ичинде. Ошо биринчиси ошо Көкбөрү оюнун сактап калгандыгы боюнча, экинчиси ошо кыргыз улуттук үрп адаттарды азыркыга чейин уланткан этникалык группалардан бири Түркиянын ичинде алсак. Дагы эле жогоруда айтып кеткендей, Түркия көп улуттуу эл, ал жерде көп этникалык группалар жашайт. Ошонун ичинде ошо оригиналдуу ошо өздөрүнүн үрп адаттарын сактап, ошолорду азыр социалдык медиа аркылуу ошо Түркияга тааныткан, башкача айтканда ошо кыргыз маданиятынын элчилери десек болот Түркияда. Ошо үйлөнүү тою болобу же ошо маркумду узатуу адаттары болобу, бардыгын ошо эски байыркы үрп адаттарды сактап келе жатышат. Андан тышкары костюмдарды айтсак болот, мисалы үчүн. Афганистан, алар Оганстандан кеткен кыргыздар болгондугу үчүн ошо Оганстанга тиешелүү костюмдарды дагы, Оганстандык кыргыздарга тиешелүү костюмдарды дагы, анан жалпы кыргыз элине таандык оймо, чийме, ошол орнаменттерди дагы ошо Түркияда таанытып, Түркияда жайылтып жүргөн этникалык группалардан бири. Андан тышкары боз үйдү айтсак болот, мисалы үчүн. Түркияда Улупамирде жашаган үй бүлөлөрдө бир нечесинде байыр эски боз үйлөр бар болчу. Мен барганда деле алар бар эле. Эски боз үйлөр бар, ошо немеден келген, тиги Оганстандан бери келген эски боз үйлөр бар болчу. Ошол боз үйлөрдү ошо жай мезгили тигишип, ал албетте кызык да ошо Түркия элине. Анан ошо тегерек четтегилер бул эмне деп келип, ошо кыргыз маданиятын ошо башта кыска чакан чөйрөгө, а кийин ошо өлкөгө тааныткан группа, этникалык группалардан бирөө. Анан мисалы үчүн азыр
түрк сериалдары аябай тарыхый түрк сериалдары аябай популярдуу го. Ошондо деле мисалы үчүн мындай боз үйлөрдү көрүп калып атабыз баягы илгери көчмөн доорун чагылдырган сериалдардагы боз үйлөрдү көбүнчө ошо улуу памирдик байкелер барып тигип беришет. Анан баягы Кыргызстан менен мамилелер барган сайын аябай көбөйүп барган сайын бекемдеп баратат. Анан Кыргызстандан дагы боз үй заказ кылышып, Кыргызстандан боз үй заказ кылышып, ошо улуу памирдик байкелер, эжекелер, аларды дагы жай мезгилинде ар кандай фестивалдарда тигишет. Ошентип мындай кыргыз маданиятын Түркияда аябай жакшы чагылдырган туугандарыбыз десем болот. Мисалы үчүн азыр этноспор аябай актуалдуу да, Түркияда да этноспор аябай актуалдуу, жана көчмөндөр оюндары сыяктуу. Анан ал жерде жыл сайын бир нече фестиваль уюштурулат, ошо этникалык группалар. Улуу Памирде эмес, Түркиянын ар кайсы аймактарында. Ошондо сөзсүз түрдө биздин улуу памирлик байкелер, эжекелер боз үйлөрүн жүктөп алып барып ошол жерге тигип, анан албетте адамдар келгенде бул эмне десе, бул кыргыз боз үй, бул кыргыз үйү деп таанытып, анан кыздар кыргыз костюмдарын кийип алып, жигиттер кыргыз костюмдарын кийип алып, калпак кийеби? Алар калпак да кийишет, анан ошо Ооганстанда кийген баш кийимдер бар, ошолорду да кийишет. Бирок калпакты сөзсүз кийишет. Ошо анан немеде ошо Кыргызстандан көп боз үй заказ кылып, ошону жай мезгили тигип, анан аны турист сезонунда аны ошол аркылуу акча тапкандар да бар. Мисалы үчүн мен тааныган бир үй бүлө бар, алар ошо 4-5 боз үй бар. Ошо Түркияда турист көп барган жакка ошол боз үйлөрдү тигип, анан казанда кадимкидей палоо басып, келген конокторду бул кыргыз үйү, бул кыргыз ашы деп коноктоп, ошо кыргыз маданиятына кызмат кылышат десем болот. Жайлытат деп. Боз үйлөр жана кимдин киносунда да бар да, тиги Голливудда тартылган Троя деген фильмде Брэд Питт аткарат эмеспи? Голливудда ал баягы согушуп атканда, анан кайтып келип, жана гектарды өлтүргөндөн кийин кайтып келсе, боз үйгө кирип атпайбы? Жана Брэд Питт өзү Ахиллести аткарган. Анткени ошол кезде канча миң жыл мурда мындай ылдам тиге коюп, бир эме айыл жасап, анан согушка даярданыш үчүн ошо абдан ыңгайлуу болгон. Боз үй менен кошо жана чатыр сыяктуу эмелерди жазылган. Ошон үчүн түрктөр мурда тиккен бекен боз үй сыяктуу нерсе? Тарыхта албетте тиккен, бирок Түркия 20-кылымдын ортосунда модернизация процессине киргенден бери боз үйлөр, эми андан мурда эле боз үйлөр тигилбей калган, бирок аякта Йөрүк деген бир этникалык группа бар, Йөрүк деп коет. Йөрүктөр дагы кыргыздар сыяктуу көчмөн эл. Алар дагы жайында жайлоого чыгат, кышында кыштоого келет. Анан алардын дагы өздөрүнүн топак эв деп коюшат. Мисалы, тоголок үй деп коюшат да, формасы боз үйгө окшош. Аны албетте алардын ошо географиялык шарттарга жараша өздөрүнүн өзгөчөлүктөрү бар, бирок ошо топак эв деген боз үйгө окшош үйдү ошо Йөрүк деген бир этникалык группа гана тигет Түркияда. Анан эми биздин вандык кыргыз байкелер, эжекелер ошо боз үй деп кыргыз боз үйүн жайылтышты өлкөдө. Андан тышкары албетте ал жерде Алтайдан көчүп барган этникалык казактар бар. Казактар дагы боз үй тигишет, бирок менин байкоошумча ошо кыргыздар боз үйдү аябай жайылтышты баргандан кийин. Башкаларга караганда. Ошол жеринен аябай ыраазы боло берем. Анан өзгөчө көкпөрүгө аябай ыраазы болом. Ал жерде жигиттер аябай жакшы ойношот көкпөрүнү. Анан ошо эми Түркиянын курама командасына кириш дагы. Курама команда дегенде Түркиянын өзүнүн илгертен барбы же
акыркы мезгилде пайда болдубу? Ошо акыркы мезгилде пайда болду. Алардын албетте ат үстүндө ойногон башка оюндары бар болчу, мисалы үчүн жирит сыяктуу. Бирок алар башкача ойнолгон оюндар эле. Эми могу жана көчмөндөр оюну, өзгөчө көчмөндөр оюну башталгандан бери аякта дагы улуттук курама команда курулуп, алардын курамында ошо биздин улуу Памирдик кыргыздар ойнойт. Мына жайында Астанада болбодубу? Ошого барганда барды да Түркия командасы. Ооба, барды. Тайпасы. Ошонун ичинде бар беле кыргыздар? Мен ошону анткени мен кайтып келгениме 10 жылдай болуп калды. Азыр билбейм. Так маалыматым жок, бирок балдар ойношот. Мисалы үчүн Улуу Памир айылына барсаң, кадимки эле Кыргызстанда бир айылга баргандай болосуң. Ошол эле биздин жөнөкөй эжекелер, биздин кеңпейил байкелер дегендей, анан ат үстүндө чаптырып жүргөн жаш балдар. Анан айтасың да, бул атты эмнеге багып атасың десең, жөн эле минген үчүн эле дейт. Бирок андай нерсе Түркиянын башка айылдарында жок да. Мисалы үчүн Түркиянын башка айылдарында жөн эле минүү үчүн, жөн эле көк бөрү ойноо үчүн ат багышпайт. Ошонусу менен өзгөчөлөнүшөт Улуу Памирдик кыргыздар. Анан азыр социалдык медиа аркылуу бир нерсе аябай тез тарайт эмеспи. Анан ошо Анадолуда кыргыз айылы деп кызыгып, кыргыз туугандарыбыз бар экен ушул жерде деп, түрк туугандар да көп келет ал айылга, кызыгыпчы. Анан келип ошол жерде кыргыз тарыхы менен, кыргыз маданияты менен таанышышат. Кыргызстандан көп барабы мындай өкүлчүлүктөр, мындай китеп алып барып, же бир башка нерселердин байланыштар, маданий байланыштар? Кыргызстан менен байланыштар расмий дагы, анан жеке масштабта дагы дайыма болуп турат. Кыз алып берүүлөр бар, мисалы үчүн. Кыргызстанга күйөө бала болгондор бар, ал жерге келин болгондор бар. Мындай карым катнаш бекем. Диссертацияңыз PhD эмне темада эле? Менин диссертациям көч себептүү Улуу Памирлик кыргыздардын социалдык жана маданий түзүмүндөгү өзгөрүүлөр деген темада жазылды. Ошо 6 жыл бою Улуу Памир айылына барып, ал жерде үй бүлөлөрдүн арасында жашап, байкоо жүргүзүп, ошо Афганистандан Түркияга көчүп келгенден бери, ошондо 30 жыл тегереги болчу. Ошо 30 жылда бул этникалык группанын социалдык жана маданий түзүмүндө эмнелер өзгөрдү деген суроого жооп издедим. Анан эгер социалдык жагынан алып көрсөк, кээ бир нерселер сакталды, а кээ бир нерселер шартка жараша жоюлуп баратат десек болот. Эмнелер сакталып калды десек, уруучулук. Ал жерде дагы ар бир бала өзүнүн уруусун билет, жет атасына чейин билет, анан өздөрүнүн урууларын бекем карманышат. Мындай албетте бир эл катары бирдиктүү, бирок дайыма ар ким өзүнүн уруусун колдоп турат. Ошо уруучулук бул байыркы кыргыз эмеси да, салты да. Кайсы уруулар жашайт ал жерде? Кыпчак, Найман, Кесек, Дөөлөс деген уруулар жашайт. Ошо Дөөлөс уруусу, мен мисалы үчүн өткөн жылы Алтай Республикасына барганда да ал жерде Дөөлөс уруусунан көп адамдар менен жолуктум. Мисалы үчүн Мундуз уруусу менен дагы өкүлдөрүн көрдүм, мисалы үчүн Алтайда. Ошо Алтай каякта, Улуу Памир каякта, бирок ошол чоң немеде аймакта ошол уруулар азыркыга чейин жашап келаткандыгы, азыркыга чейин балдардын аң сезиминде ошол элементтин болгону эле менин оюмча чоң бир байлык десем болот. Биринчиси ошо уруу системасын азыркыга чейин сактап келишкен. Экинчиден ошо үй бүлөлөр аябай бекем. Мисалы үчүн көп ажырашпайт. Көп ажырашпайт. Көп ажырашпагандын себебин айта келсек, аксакалдар кеңеши. Аксакалдар кеңеши дагы ал жерде азыркыга чейин күчүн сактап келет. Мисалы үчүн үй бүлөнүн ичинде жубайлар арасында кандайдыр бир түшүнбөстүктөр болуп атса, дароо эле сотко чуркап барбастан биринчи ал маселе ошо аксакалдар кеңешинде талкууга салынат. Бир эмес, бир нече жолу талкууга салынат, жубайларга убакыт берилет, силер ойлонгула деп. Анан ошентип көп үй бүлө сакталып калат. Милдеттүү түрдө мунун доңдо мындай болду, тигиндей болду деп айтылат. Айтылат.
аксакалдар ошо кеңеш аксакалдар чогулуп ошо үй бүлөлүк маселелерди же айылдын ичиндеги башка маселелерди дагы талкуулашып чечим кылып анан ошол чечимге баш ийишет. Алтайда да ошондой дейт эмгиче. Аксакалдар жолугуп эле бир айылдын ичинде же бир үй бүлөдө бир нерсе болуп атса, чогулуп келип эле уяткарып, муну токтоткула, мындай болбойт, мындай болгула деп айтат, ошолорду угат экен жаштар. Алтайда эмгиче азыркы мезгилге чейин. Анан Алтайда жана орустар картанын баарына Телецкое озеро деп коет эмеспи? Ал жана Дөөлөс көлү да, Алтын көл деп да айтат кээ бирлер. Дөөлөс көлү, аны орустар баягы өз тилине ылайыкташтырып Телецкое озеро деп коет, а Телецкое десе эч ким аны түшүнбөй калат Дөөлөс экенин. Ошо. Анан ошол Дөөлөс аты азыр ошо улуп памирлик кыргыздардын арасында бир уруунун аты катары бар дагы эле. Анан дагы социалдык түзүмгө байланыштуу эмнелерди белгилесек болот. Мисалы үчүн кандай өзгөрүүлөр болду? Салттуу үй бүлөдө аял киши иштебейт эле. Азыр болсо, азыркы учурдун шартына жараша улуп памирлик жаш кыздар билим алганга аябай умтулушат, мектепти бүтүргөндөн кийин сөзсүз түрдө университетке өткөнгө аракет кылышат. Аякта университетке өтүү үчүн конкуренция аябай чоң. Бирок ошого карабастан аябай аракет кылышып, ошо университеттерде окушуп, жогорку билим алып, мисалы үчүн мен ал жерде окуп жүргөндө, мен да ошо тиги докторантурада окуп жүргөндө мен менен кошо улуп памирдик бир Айше деген кыз окучу эле, ал дагы ошо доктор даражасын алган. Анан медицина доктору болуп иштеген улуп памирлик эжекелер бар. Ошентип ал жердеги ошо улуп памирлик кыргыздар арасындагы аял заты дагы билим алып, жакшы жумушта иштеп, коомго салым кошконго аракет кылышат. Эркектерге келе турган болсок, эркектердин, мисалы үчүн эгер улуп памир айылын алсак, ал жерде эркектердин, эгер айылда калам деген эркек болсо, алардын басымдуу көпчүлүгү коруучу деп айтылат, түркчө, кыргызчасы коруучу деп которсок болот. Айылдын коопсуздугун сактаган жана Түркия Республикасынын ички иштер министрлигине түздөн түз тиешелүү бир уюмда иштешет. Ошол уюмдун мүчөсү болуп, сакчы десек болот. Баягы эле курал жарагын алып алып, ат үстүндө ошол айылдын коопсуздугун сакташат көбүнчө. Анан аларды да карап, айылдын ичинде жүрсөң, алар жумушка кеткен сааты бар, жумуштан кайткан сааты бар, неме аскер кийимин, униформасын кийип алып, анан аларды да көрүп айтасың, эми кыргыз эли жоокер эл го, ошону да ушул жерде сактап жүрүшөт деген. Анан экинчиси, сөзсүз түрдө Түркиянын армиясында кызмат өтөш керек эркектер. Анан ошо кызмат өтөп, ошол жерде жакшы даражаларга келген кыргыз жигиттер да бар. Лейтенант болгон жигиттер бар. Эми алар андан бери өссө керек, андан бери 10 жыл өттү. Мен окуп жүргөндө ошол жерде уже лейтенант болгон Түркиянын куралдуу күчтөрүндө жакшы кызматтарда иштеген кыргыз жигиттер бар эле. Анан аларды көрүп аябай сыймыктанасың. Анан түрктөр өздөрү да билет, кыргыздар аябай жоокер болот деп, ошо кыргыз жоокерлерди баалашат. Ошо, анан жаштар болсо, улуп памирдин сыртына чыккан жаштар болсо, ошо көбүнчө университетте билим алып, жанагы азыркы эле заманбап кесиптер, немеде, IT жаатында же башка багыттарда кесипти аркалап келишет. Азыр эмгек жазып атасыңар же эмне үстүндө иштеп атасыңар азыр? Азыр мен ошо Кыргызстан эл аралык университетинде лингвистика факультетин мен азыр Кыргызстан эл аралык университетинде лингвистика факультетинде ага окутуучумун. Ал жерде түрк тилинен жана англис тилинен сабак берем. Анан түрк тилинен сабак бергенде көнүгүү катары мен түркиялык бир социолог, профессор Эрол Күнгөр деген агайдын китебинен үзүндүлөрдү алып студенттериме окутчумун көнүгүү катары. Ал жерде адеп ахляк деген эмне, адеп ахляк кантип калыптанат,
адамдын характери кантип калыптанат, кантип өзгөрөт деген суроолорго жооп берген мындай кыска абзацтар эле. Ошолорду окутсам, студенттерим бул аябай кызыктуу маалымат экен. Биз муну мурда ойлончу эмес элек, же биз муну мурда мындай ойлонуп көрбөптүрбүз деп ошо студенттердин ушул темага кызыкканын байкадым. Анан эгер студенттерге бул кызык болсо, бул жалпы коомго деле кызык болушу мүмкүн, өзгөчө жаштарга кызыктуу болушу мүмкүн деп ошол китепти кыргызчага котордум. Китептин аты адеп ахляк психологиясы жана социалдык адеп ахляк. Биз адеп ахляк деп жалпы түшүнүүбүз болгону менен адеп ахляк деген эмне, ал кантип калыптанат деген маселелерге чын эле мен өзүм деле көп ойлонбоптурмун. Ал профессордун ошо ар бир түшүнүккө берген аныктамаларын окуп, мындай байкоолорун окугандан кийин мындай коомдо болуп жаткан көп нерсеге мындай тереңирээк карайт экенсиң. Ал жерде мисалы үчүн бир иштеген бир киши коллективде коллегалары менен тил табыша албай жатса, же бир окуучу классташтары менен тил табыша албай жатса, же үй бүлөнүн ичине алсак деле кайнене менен келин ортосунда түшүнбөстүктөр болсо, же мисалы үчүн коррупция менен байланыштуу иштер болсо деле жоопкерчиликти бир эле кишиге жүктөп коюп бул жаман деп койбостон ошол абалга алып келген факторлордун ар бирин талдап чыккан ал профессор өзүнүн чөйрөнүндө. Ошол чөйрөдө ошол проблеманы жараткан ар бир факторду өзүнчө карап чыгып, өзүнчө талдап чыгып, анан ошо көп нерсеге тереңирээк караш керек экендигин мен өз тажрыйбамда түшүндүм десем болот. Качан чыгышы мүмкүн китеп? Китепти толук которуп бүттүм, эми жакында ошо басмаканага берсек деген планым бар, буюрса. Бизде бир 3 мүнөттөй калыптыр убактыбыз. Кандай негизги жыйынтык чыгарсак болот? Түркиялык кыргыздар жөнүндө деги эле ушундай багыт боюнча. Түркиялык кыргыздар, мен жогоруда айтып кеткендей, ошо кыргыз маданиятын ошо алыс жерде берилип сактап жүргөн туугандарыбыз. Аларга жеке өзүм аябай ыраазымын. Анын мен барганда дагы мындай Кыргызстандан кызыбыз келиптир деп баягы эле бул жерде жүргөндөй эле эшиктерин ачып, мындай аябай жөнөкөйлүк менен, кеңпейлик менен тосуп алышат эле да. Ошону сактап жүргөндөр үчүн дагы аябай ыраазымын. Анан ошо бирок ошо тилекке каршы кыргыз тили бара-бара ошо улуп амирлик кыргыздар арасында жоголуп баратканы кейиштүү. Бирок ойлоп көрсөм, алар мажбур. Алар сыртка чыкса, эми ошол чөйрөдө жашагандыгы үчүн алар башка тилде сүйлөөгө мажбур. Түркчө. Бирок мени ойлондурган, биз Кыргызстанда жашап алып, эмнеге бөтөн тилде сүйлөйбүз? Ошол мени ойлондурат негизи. Кыргызстанда кыргыздар орусча ойлонот көбүнчө. Ошол мени ойлондурат. Мен бир таанычылым, Венгриядан келген, Мажарстандан келген Давид Карашонфай деген жигит, азыр профессор болуш керек. Орусча билчү эмес. Кийин жолуксак орусча сүйлөп калыптыр. Кантип үйрөндүң десем, Кыргызстандан үйрөнөм деген. Анткени биякта кыргыздын баары орусча билет экен, орусча сүйлөйт экен. Аларга бир нече түшүндүрүш үчүн орусча сүйлөш керек экен. Ошентип айласынан орусча үйрөнүп алдым деп айткан. Ушундай кызык. Бирок ошол дагы кызыктуу бир көрүнүш, негизи изилдөөгө ачык бир көрүнүш деп ойлойм. Изилдеш керек. Ошол ой жүгүртүүнү изилдеш керек деп ойлойм да, эмне үчүн деген. Эми баягы эски нерсе, анан китептер, балким жанагы мектептен кийин институттарда окуп атканда керектүү китептер көбүнчө орусча. Бирок антелсе Казакстанда деле ошондой болчу да. Бирок Казакстанда азыр барсак жалпысынан казакча сүйлөшөт да. Ошол мени ойлондурат. Чоң маселе. Рахмат сизге. Бизде конокто Ая Бапаева болду, PhD доктор, Стамбул университетин бүтүргөн, азыр Кыргызстандагы эл аралык университетте ага окутуучу. Рахмат сизге. Саламат калыңыздар.